Дагы бир жолу жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Биз сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курстарды адаттагыдай тааныштырабыз. Бүгүн 2023 жылдын 3 июнь күнү болуп калды, аптанын ишемби күнү, 6-күнү. Рубль, туугандар, кандай болуп кетти деген биздин көрүүчүлөргө мынакей коммерциялык Кыргызстан банктагы валюта курс баалары: доллар 87,30, евро 93,80, рубль болсо 1065 болуп калды. Урматтуулар, 1000 рублиңиздер 1065 сом болуп турган кез азыркы убакта. Биякта мына Доскредо банктагы мына ушундай курс койду, рубль 1065. Маанайды түшүрбөйбүз, буюрса, рубль көтөрүлөт деген жакшы жакшы ниет кылып калайлы. Обменниктер кандай койду? Биякта рубль 1060 болуп калыптыр, доллар 87,50. Урматтуулар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курстары мына ушундай болду. Азия банкта кандай болду, биякта да көрөлүчү. Бул жерде дагы рубль 1065 экен мынакей, доллар 87,50, евро 94,60 экен. Мына ушундай маанайды түшүрбөйбүз, буюрса, сиздерге рубль кандай болуп атат, кандай абалда болуп атат, Ноокат шаарындагы курстар кандай абалда турат, ошолорду буюрса, сиздерге ар дайым көрсөтүп, билип берип турабыз. Андыктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар.